Достор, кандайсыздар? Бул сайтка 16 доллар салып алдым, себеби VIP бир тарифи 16 доллар экен. Азыр бул жерге кирип, биз үчүн мынакей VIP бир ачык, бул жерди басабыз. 16 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 цент иштейт экенбиз. Бул жерди басып туруп, заданияны аткарабыз. Withdraw басабыз и акчаны чыгарууга коебуз. Адрести алып жатам Байбиттен. Мына, достор, 2 доллар 80 цент деп жазып алдык. Бул жерге адрести койдук, бул жерге паролду койдум. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Эми түшкөнчө сиздерге тарифтер боюнча тааныштырайын. Биз алган тариф VIP бир тарифи 10-айдан 12-айга чейин иштеп берет экен, 2 ай. Күнүнө 2 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Бул тарифке 16 доллар салдык. Андан кийинки тариф 80 доллар экен, күнүнө 15 доллардан иштейт экенбиз. Бул дагы 2 ай иштеп берет. Андан кийинки тариф 320 экен. Бул тарифте күнүнө 64 доллардан иштеп турат, иштеп турсак болот. Бул дагы 2 ай иштеп берет. Андан кийинки тариф 960, күнүнө 204 доллардан иштейт экенбиз. Бул дагы 2 ай иштеп берет. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 16 доллар салып, 2 доллар 80 цент иштеп чыгарууга койдук. Азыр көрсөк болот. Бул жерге кирип, 16 доллар салынганы. Бул жерде 13-10-ай 2024-жылы 15тен 41 мүнөт өткөндө 2 доллар 80 цент чыгарууга койгонбуз. Биздин балансыбызга түштү 2 доллар 80 цент, без комиссия түштү. 2024-жыл 10-ай 13-ү 15тен 41 өткөндө түштү. Биз бул жактан дагы 15тен 41 өткөндө чыгарганбыз. Өзүңүздөр көргөндөй, 16 доллар салып, 2 доллар 80 цент иштеп чыгарганбыз. Акча автоматически түштү, эч кандай комиссия алган жок. Азырынча төлөп жатат, бирок канча убакыт төлөйт билбейм, достор. Андан дагы кошумча иштейм десеңиздер, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферал ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондуктан адам чакырып дагы иштегениңиздер жакшы. Кантип акча салам дегендер үчүн мынакей бул жерди басып, USDT TRC 20 түрүндө, USDT Tron түрүндө, анан BEP 20 түрүндө, BNB түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Акча 1 мүнөттөн 3 мүнөткө чейин келип түшөт. Анан бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден группасына кирсеңиздер болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Ал эми бул жерге түшкөндө, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Тарифтер аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң экенин унутпаңыздар. Карыз алып же болбосо акыркы акчаңыздарды салбаңыздар. Карыз алып, кредит алып дагы бул сайтка салуунун кереги жок. Эч кандай гарантия бербейм, канча иштешин да билбейм. Негизи бул жакта 2 ай иштеп берет деп жазылып турат. Ошончо убакыт иштейби, иштебейби мен да билбейм. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Ошондуктан мен гарантия бербейм. Ошол, достор. Сайттын ссылкасы описанияда болот. Иштөөнү же иштөбөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.